Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум. Алыстан айтам саламды, атарымды жол баскан туугандар, биздин аманбы? Ыйба кылбай, тут берин калбай баарың. Чакырам ушул тойго баарыңарды, аксакалды, кары менен жашыңарды. Кудагый менен кудалар, жээндер менен тагалар, инилер менен агалар, эжелер менен бажалар, өкүл ата балдар, аяштар достору, үйүндө кол боштору. Көрсүн деп көздү берген, уксун деп кулакты берген, сүйлөсүн деп оозду берген, туйсун деп жүрөктү берген. 18 миң ааламды жараткан, бир чексиз мактоолорду жараткан Аллага арнайлы. Алланын буйругу менен, туугандар, сиздер менен биздерди насиптеш кылып, бир дасторкондун жээгинде насиптеш кылып отурган ушул күндү Аллам, туугандар, чексиз мактоолор болсун деген ниетпен бирге, мынакей, туугандар, тирүүлүктүн бир гана бейиши бул албетте той деп, куттуу тойду баштоого уруксат этип коюңуздар. Жүрөгүмдө жол таап жолго түштү жаштар жаңы, ата эненин ордун алып башкармады. Сиздерди күтүп отурат бүгүн кеч кошулган кош жүрөктүн дасторкону деп, эки жарты бир бүтүн болуп жаңы үйдүн башын куруп отурган Нуржигит уулубуз менен Айжан келинибизди жалпы барыбыз ордубуздан кичине да болсо туралы, аянбай бир кол чабууларды уралы, Бурул Раймали эжекебиздин жар жарыны менен кол чаап чакыргыла, берекелди. Кана эмес, урматтуу меймандар, алдыңыздарда бүгүнкү куттуу той күнөкөрлөрү, жаш жубайлар, туугандар, Нуржигит, Айжан. Жар жарай, махаббатты түбөлүк сактаңыздар, жар жарай. Ойлонуп айтканы кеби мук, оң солдон келген эли мук. Топурай бербей жөнү жок, той болор кандай жөнүн ук. Көңүлүңдү бурубук, көсүнүң менен тоюбук, көрбөдүң десең, мына минтип турубук. Урматтуу кудай кошкон кудалар, кадырын журтка жайганы, ала тоодой эт жыйып, ала көлдөй чык кылып, Нурлан агам ак тоюн бизге арнады. Кагылайын, калың журт, бириң калбай баарың ук. Элдин келини үкү болсо, биздин келген келин кундуз экен, асманда жанган чолпон жылдыз экен. Ким айтат Айжанды адамзаттан туулган деп, перизат нур кызымдын өзү экен. Чырагым Нуржигит теңин таап алган экен, жараткан Алла Таала мээримин салган экен. Эки жакшы баш кошпойт деп, илгери айтканын жалган экен. Түфай, түфай, тилим ташка, эки жашка суктанган көздөн, ушу жаш үй бүлөгө жаман сүйлөгө тилде сакта. Урматтуу Нуржигит, Айжан, куттуу болсун бүгүнкү куттуу тоюңар, аткарылсын бул жашоодо ар бир максат оюңар. Мына сиздердин куттуу тоюңуздарды куттуктап келип турган, ала тоодой ак калпагын кийип турган, жакшы тилегин жандап турган жалпы куттуу меймандарга бир ийилип таазим кылып коюңар. Келиңиздер, жүгүрүп коелу. Кайын деген эң ыйык, Нуржигит, кастанбасаң сени ыйык. Кадырлап мына эмесе Айжанды өстүргөн, көкүрөккө бек кыз деп, мына эмесе оң тарабыңда кайын журтуң турат. Күйөө бала деген кайын журтка өмүрүндө бир гана жол жүгүнөт экен. Кагылайын, кайната, кайнапа, кайын журтка шаак ээлеп, бир таазимдеп бир жүгүнүп коелу, кагылайын. Кол чагала коелу, күйөө бала жылжык болсун. Келинге тартылган Нурлан байкем, жеңе, келип коюңуздарчы. Урматтуу кол туугандар, кол чаба коелучу Нурлан акеме, кол чабуулар. Келинге тартылган көшөгө Айжан көгөрө бербей төз эле. Элинен алса ак бата, көгөрө танда дечи эле. Көкөлөп учкан сонорсуң, көп учпай көлгө конорсуң. Кайнене көңүлүн калтырба, кайнене сен да болорсуң. Асманда учкан сонорсуң, айланып жерге конорсуң. Кейитпе кайненеңди, келечекте келиндүү сен да болорсуң. Өзөгүн коштуң бул жака, өңгөнү башка деп тутпа. Жүгүрүп жүрүп өткүнүң, жүгүнүп кайнене кайнатага. Этегинен жалгап, эгизден бала кармап, урматтуу меймандар, алакандын чабуусунда бир кыргыздын салтын улап, алдыңыздарга Айжанды чакырайлы, кайнене кайнатасына үч саламды айттырайлы. Кел коюңуз, жүгүнүп берип коюңуз. Үч жолу кол чабуулар менен. Кол чаап кое берекелди. Ошондой, ошондой. Келиңиз. Кол чабуулар коелу, туугандар. Жүгүрүп коюңуз. Көп жашасын. Кол чабуулар, меймандар. Эми, урматтуу Гүлмира жеңе, келинди келгенде көр дейт. Бетиндеги торчукту ачайлы, маңдайынан өп, таңдайына түгүрүп коюңуз. Сиздей келин болсун, бир кол чаап коелу. Адашпай бири бириңен ай болуп күндө күйгүлө. Күйүшүп бири бириңе күн болуп күндө жүргүлө. Кайрымдуу болгула атаңа, кайрымдуу болгула апаңа. Ээрчишип эгиз козудай эки журтту бөлөк атаба. Ободо Кудай берет деп орол кыла батага. Анда эмес, урматтуу туугандар, дагы бир жолу эки жашка дүркүрөтө алаканды чаап койгула. Баш кошкон жаштар бактылуу болсун. Эмесе дүйнөнүн өзү гүл демек, дүйнөгө адам бир келет. Көрктөнтүп аны турууга сүйүүдөн бүткөн күн керек. Эзилишкен эки жаш эл менен тоюн бирге жеп, күнүмдүк деп үйлөнбөй, түбөлүк үйлөнөт. Түбөлүктүү болгон соң дүйнөдө башка ким керек? Сүйүүнүн күчү керемет, кагылай Нуржигит иним, сүйгөнү менен жыргап деп эки балага бир кол чаап ал дагы, төркү столдун төрүнө отурган ордуна кол чаап узатып кое берекелде. Сиздердин кол чабыңыздар менен Нуржигит, Айжан, кабыл коюңуздар. Эми, урматтуу меймандар, ата аскалуу тоо, эне боорундагы булак, бала баларга күйүп турган шамчырак. Кожомурат куда, кудагы экөөңүздөр келип коюңуздар эми. Нурлан байкем, жеңе, келип коюңуздар. Өкүл атам, өз атам, өзүм жазсын кайнатам деп, эки жаштын жаңы шайланган өкүл аталары, келип койсоңуздар. Эрлан өкүл ата, Асель өкүл апа, келип койсоңуздар, кабыл коелу, берекелде. Кубанычтар дайра болуп агылып, келин келет ак Келиңиздер эми. жамынып. Келиңиздер. Куттукташып жубайлардын. Кожомурат аке, колуңузду кармап коелу. Балдар бактылуу болсун. Бар болсун, келиңиздер. Эми, урматтуу Кожомурат куда, урматтуу Нурлан куда, талпынып күнгө кол сунган, таласым тозот кел тууган деп, касиеттүү мынакей элдин эки чыган уулу бири бирине колдугун уруп кудалап отурасыздар. Кудалык милдет 1000 жылдык болсун деген ниет менен бирге сиздерге биринчи сөз баштардан мурда кыргыздын салт булап төш кагыштырып коелу. Жок, Нурлан аке, тияка барыңыз. Төргө барыңыз, жаныңызда туруп болбойт да. Сиздер нарыраак туруп. Берекелде. Кожомурат аке, ортого. Нурлан аке, дагы нары, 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 нары. Нары. Төр жактан. Нурлан аке, сиз азыр жанында туруп колдук урганга болбойт. Азыр мындай. Кыргыздын салты менен айтканда, төш кагыштыруу. Орусчасы маке «Битва титанов». Дамы и господа, ханымдар, мырзалар, айымдар, мырзалар, ladies and gentlemen, алдыңыздарда 1000 жылдык куда болуу үчүн айтылуу Манас адамдын урпактары. Алдыңыздарга туугандар, эки жашты тапкан, алпештеп баккан эн ата бири бирине колдук урганы турат. Урматтуу Нурлан аке, сиздин милдетиңиз: колуңузду ачасыз, кучакты кенен, эки колду. Нурлан байке «Кеттик» дегенде, ордуңуздан 180-ди кармап, чуркап келип, куданы кучактап, төштү үч жолу кагыштырып, бетинен бир жолу өп, белинен өйдө көтөрөсүз. Кудам бийик болсун деп. Кожомурат куда, сиздин милдетиңиз: келин керекпи, өзү келет. Урматтуу меймандар, силердин милдетиңер: Нурлан байке 180-ди кармап келатканда, колдон келсе ордуңуздан туруп, алаканды уруп, шаңдуу шайыр колдоп турасыз, туугандар. Анда эмесе, урматтуу меймандар, сиздердин дүркүрөгөн кол чабуулар менен начинается «Битва титанов». Нурлан байке, кетти анан. Келатат. Кол чаап кое, берекелде. Кучакташабыз. Вот. Аха. Куда кут болсун. 1000 жылдык болсун. Вай, вай. Белинен көтөрүп коюңузчу, өйдө көтөр. Вот. Вот. Ой, ой, рахмат. Балдар бактылуу болсун. Туруп коюңуздар эми. Кудагыйлар, келип коюңуздар. Эми сиздерди мен чуркатпайм. Экөөңөр бири бириңин колуңар кармап алгыла. Ай, жок. Кармап алгыла мындай. Эки колуңуздарды мындай, эки колдон. Гүлмир эже, мынтесиз. Дүрдакан кудагый чоюлуп, балдар бактылуу болсун. Сүйлөштүкпү? Кеттик. Дүрдакан куда. Кекетпей. Мындай кекетпейбиз, мындай. Кыз мындай чоюлуп, кудагый. Сиз башалап атасыз. Кеттик. Дүрдакан кудагый, Нуржигит менен Айжан бактылуу болсун, кудалыгыбыз 1000 жылдык болсун, небере чөбөрөлөрдү чогуу сүйөлү. Айтканыңыз келсин. Рахмат, айтканыңыз келсин, кудагый. Кол чаап колдоп коелу, туугандар. Кудагыйлар сырдаш, кудалар курдаш болсун. Кол чабалар. Баракелде. Жалпыңар менен амандашып алууга, ал жайын сурап турууга. Бата алган адам зор болор, бакты сашып мол болор. Жанында колдоп чоролор, алдында ачык жол болор. Атың барда жер танып алам, атаң барда эл танып алам деп, агайын чогултуп, агын ачып, көгүн чачып, ак дастарканын жайнатып, ысык чайын кайнатып, кабагым кашым дебей, ак бата турган куттуу той ээси, урматтуу туугандар, айтылуу Талас областынын кулуну, Бишкек шаарынын тургуну, бүгүнкү тойдун ээси Нурлан агамдын урматына кол чабуулар менен сөз кезегин берели. Төбөңүздөр бийик болсун. Башымда турса калпагым, кыргызга дайым калкамын. Калпакты жаман дегендин калпагын ташка жаямын дейт. Той ээзилер, туугандар, мынакей жакшы элегин жандады. Атадан калган чачыла бийикке чейин чачыла деп, музыканын коштоосунда, туугандар, Нуржигиттин чоң апасы Кызылгүл чоң апасынын чачуусунда чачылан алыңыздар, туугандар, чачыла, чачуу салтанаты. Кол чабал, берекелди кабыл коелу. Доктор, мына эмесе татына эки тарап болуп отургандан кийин эки командага бөлүнүп алалы. Бүгүнкү кечебизге келип отурган ардактуу Айжан келинибиздин төркүндөрү, чоң ата, чоң апа, тайке, тага, аяш ата, бир туугандары барбызбы? Колду бийигирээк көтөрүп коелучу, кол чабап коелучу, берекелди. Кайсыл тарапта отурабыз? Аха, рахмат. Эмесе мындай кылалы. Айжан командасы, оң тарап Айжан командасы болосуздар башынан этегине чейин. Кийинки байке, бир туугандар кошулуп коебуз, э? Айжан келинибизди колдоп, коштоп коелу. Айжан командасы барбы дегенде колду бийигирээк көтөрүп, бир, эки, үч дегенде кол чаап, колдоп, коштоп кыйкырып коелу, э? Дайындалабыз эмесе. Бир, эки, үч. Айжан командасы барбы? Колду бийигирээк, кол чаап кое берекелди. Ай, рахмат. Сол тарапка кылайын. Кайсыл команда болобуз? Иә. Нуржигит командасы. Нуржигит командасы ынтымактуу бололу. Бир, эки, үч дегенде колду бийигирээк көтөрүп, ызы чуу кыйкырып, кол чаап, колдоп, коштоп коелу. Дайындалалы. Бир, эки, үч. Нуржигит командасы барбы? Колду бийигирээк, берекелди. Аха. Ай, берекелди. Жакшы ойногон конокко, жакшы ырдаган конокко, жакшы бир кол чапкан конокко, ботоюп, мотоюп отурган конокко кутмандуу тойлердин атынан жакшы белектерибиз бар. Эмесе сиздер кичине кыйкырып кол чаптыңыздар, кичине сабыр сактап отуруп бериңиздер. Кийинки бир тилектин кезегине көңүл бөлөлү, андан ары жакшы оюн зоок ыр саптарына келели. Ай, рахмат. Эмесе, урматтуу коноктор, мына эмесе кутмандуу Нуржигит уулубузду жана ошондой эле татына бүгүнкү кечебизди Айжан келинибизди үйлөнүү майрам той менен куттуктап, Нуржигиттин Ринат байкесинин атынан сахна төрүбүзгө Россия шаарынын мына эмесе федерациясынын алтын ойгон ырчысы сахна төрүбүзгө Филипп Киркоровду чакырган экен. Кол чаап чакырып берекелди. Кабыл алып коюңуздар. Кол чабалы. Филипп агабызга бир кол чабалы. Калган бир туугандар төрүбүздөн орун алалы. Келиңиздер, алдыга кадам басалы. Төр куттуу болсун, орун алалы. Кана эмесе, урматтуу коноктор, оң тарапта отурган Алтынай, мына эмесе Айжан командасы барыбызбы? Колду бийигирээк, кол чаап коелу. Аха. Сол тарапка кылайын. Нуржигит командасы барбы? Ай, берекелди, рахмат. Эмесе, урматтуу коноктор, мына эмесе тилектин кезегине Алтындай бүгүнкү кечебизге келип отурган Кожомурат кудабыздын Кыргызстандын мына эмесе алты областынан жыйналган курбу достору, аттуу коноктор, оң тарапта отурган кагылайын, бүгүнкү кечебизге келип отурган мына эмесе Айжан командасы барбызбы? Колду бийигирээк, кол чаап кое берекелди. Сол тарапка кылайын. Нуржигит командасы барбы? Аха, рахмат. Мындай кылалы. Мүмкүн болсо, ырчылардан бизге оюн зоок тартылбай атат, туура түшүнөлү. Оң тарапка кылайын. Азыр мен сиздерге кыргыздын макалын айтам. Кайсы конок уласа, ошол макалды коштосо, татына мына эмесе жакшы приз беребиз. Байкап көрөлү. Айжан командасынан баштайбыз. Дайындалалы. Эмесе тез тез так так айта салыш керек. Колду көтөрүп отурганга убакыт жок. Болбосо бирөө айта салат, э? Башталды. Жамгыр менен жер көгөрөт. Андан ары кандай? Ата менен эл көгөрөт. Кабыл алып коелу. Келе коюңуз, Аяшат. Келиңиз. Аха. Мына эмесе биринчи айтты. Келиңиз. Сол тарапка кылайын. Нуржигит командасы, дайындалабыз. Жакшы атка бир камчы. Жаман атка миң камчы. Кол чаап коелу. Келиңиз, тезирээк. Жеңеше, жеңеше айтты. Жеңеше, келиңиз, Ижешка. Келиңиз. Жеңеше деп коймойн. Кийинки баатыр бир өлөт. Андан ары кандай? Коркок миң өлөт. Төрдөн чыкты. Кол чаап коелу. Келиңиз. Аха. Тезирээк, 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 тезирээк. Ай, бәрекелди. Келе коюңуз. Келе коюңуз. Эмесе тезирээк, тезирээк, байке, келиңиздер. Ал эми, урматтуу коноктор, мына эмесе мындай кылалы. Урматтуу байкелер, маселе мындай: тойго келгенден кийин, тойго келсең, тоюп кел, татына жаман адатты коюп кел. Тойго келгенден кийин эмне үчүн келебиз? Ошо той ээси менен кубанып аткан кубанычын, сүйүнүчүн тең бөлүшкөнү келебиз, туугандар, туурабы? Кабыл алып коелу. Бир, эки, үч дегенде, урматтуу эки байке, жүгүрүп барасыздар да, бирден четкий эжекеден чакырасыздар. Сиз эжеке, бир мырза байке, үч дегенде шашылбай турабыз. Тойкананын ичинен сиздер бирден айымдан, сиз бир жигит дайындалабыз. Тойкананын ичинен бир айым чакырып келесиз. Жакшы оюнга, жакшы биге. Ай, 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 эжешка, ай, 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 келиңиз. Үчтей элекпиз го, айнанайын, издеп баратсыз го. Дайындалабыз. Бир, эки, үч дегенде. Бир, эки, үч, кетти! Тез, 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 ага, тезирээк. Күйөө жолдош, махабат гүл бар, ыргыта турган гүлдү алып келип берип коюңузчу тезирээк. Гүл бар, гүл бар, гүл бар. Ошол гүлдү туура алып келиңиз тезирээк, тезирээк, тезирээк. Ага, рахмат. Мына эмесе махабат гүлү. Урматтуу коноктор, кабыл алып коелу бүгүнкү кечебизде алтын биринчи табышмакты тапкан ардактуу, мына эмесе, Айжан командасынан Аяш аталар болду. Бир кол чаап коелу. Берекелде, байке, жеке, колуңуздарга гүл. Мындай оюндун шарты мындай: азыр музыка башталат, колуңуздарда гүлдү бийлеп барып, кутмандуу Нуржигит менен Айжанга бийлеп барып тапшырасыздар, кайта бийлеп келип каласыздар. Болду, оңой эле нерсе. Жакшы бийлесеңиздер, жакшы приз аласыздар, начар бийлесеңиздер, призден калып калышыңыздар мүмкүн. И парыңыз менен бир кадам алдыга чыгалычы. Гүлдү кармаган пар. Ай, берекелде, рахмат. Эмесе Айжан командасы, кол чаап, колдоп коелу. Берекелде, баарыбызбы духубузду, рухубузду көтөрүп, кана эмесе демилге күч берип, маэстро жакшы музыка тартуулап берели. Бир, эки, үч. Жигит чогураак болуш керек. Эжеке менен бийлеп барып, гүлдү тапшырып, кайта келип каласыздар. Түшүнүктүү оюн. Бир, эки, үч, кетти! Хоп, хоп. Жибер музыка, чыгар. Чакалдын тоосун ашканда мен, чар булут каптап асманга, чачыма сылап ойготтуң сен чатырда уктап жатканда, чатырда уктап, чатырда уктап, чатырда уктап жатканда мен жакшы эле көрөм, жакшы эле көрөм, жакшы эле көрөм өзүңдү. Чыгар. Колду керек. Ага. Кылайын, мына эмесе Нуржигит командасы, барбызбы? Колду керек, кол чаап кой. Берекелде. Кабыл алалы. Кийинки, мына эмесе, табышмак тапкан эжеке, сиз болдуңуз. Жигитиңиз менен ортого чыгыңыз. Аз эле музыка берилет. Аз музыканын ичинде эмне? Музыка түгөнүп калатындай тытып бийлеп алыш керек. Түшүнүктүүбү? Маэстро эке, жакшы шаңдуураак музыка коюп бериңиз. Нуржигит командасы, кол чаап, демилге күч берип, коштоп туралы. Бир, эки, үч, кетти! Хоп! Колду бийге кыламыз. Жибер. Мария Магдалена, Охо-хо. талайдың арман едің, Ей-ей-ей. жүректің болған емі. Охо-хо. Мына эмесе төрүндө отурган урматтуу тайеке, тага, эже, жестелер барбы? Колду бийге, кол чаап кой. Берекелде. Кабыл алалы. Гүл сиздердики. Эжешке менен бир кадам алдыга басалы. Кандай бий тартуулайбыз, мына эмесе көрсөтөлү. Маэстро эке, жакшы музыка дайындап бериңиз. Бир, эки, үч. Нуржигит командасы. Кабыл коелу. Хоп, хоп, хоп. Ана, ана, ана кетти. Оп. Хоп, хоп, хоп. Сенсиң менин торгоюм, суу көзөм, оргоюм. Эди. Чап, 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 жөнө турбастан колуңду чап, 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 чап. Рахмат. Мына эмесе бүгүнкү кечебизге келип отурган алтын жагымдуу, жакшы бийлеген үч байеке, үч эжеке, үч парыбызга кутмандуу тойлердин атынан жакшы белек кылып коелу, кол чаап коелу, кабыл коелу. Урматтуу эжекелер, приз берип коелу, баракелде. Келиңиздер. Бүгүнкү кечебизде жакшы бийлеген байке, эжекелерибизге бирден призди кабыл алабыз. Рахмат. Ал эми, урматтуу коноктор, көңүл тойбойт, жилик жилик эт болбой, отургула уйку эстеп нес болбой, биз кыргызбыз, салтка бекем кыргызбыз, эт тартылбай түнкү саат 11 болбой деп, сиздердин урматыңыздарга кутмандуу той ээлеринин атынан, Сый Ордо ресторанысынын атынан кыргыздын улуттук беш бармак тамагын тартуу кылып коелу, кол чаап коелу, кабыл коелу, баракелде. Нуржигит, Айжан, келиңиздер, төмөн түшүп бериңиздер. Эки баланын махабат тортун кезели, андан ары курбу досторун тилекке чакыралы. Кутмандуу мына эмесе Кожо Мурат куда, Жаношон Түрдөкан кудагый, Нурлан байке, Гүлмир жеке, келип коюңуздар. Жолу балдар бактылуу болсун. Кана эмесе Айжан кызыбыз мына эмесе бычакты колу менен кармап, Айжан кызыбыздын үстүнөн Нуржигит, сиз кармап, эки тилим кезели. Ал эми кагылай, мына эмесе үйдүн жетекчиси Нуржигит, үйдүн жетекчиси сиз болосуз, үй башкарган деп үч деп санайсыз, Айжан гүлдү ыргытат, э? Байкап көрөлү. Бир. Ай. Бир, эки деп каардуу үн менен мындай үйдүн кожоюну келе жаткандай болуп. Бир, эки, үч. Аха, шашып аткан экенсиздер, э? Байкап көрөлү. Бир, эки, үч. Ай, берекелде. Ай, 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 кетпей туралы, кетпей туралы, кетпей туралы. Келиңиз, келиңиз, келиңиз. Келиңиз, келиңиз. Кетпей турабыз, кыздар. Мени караңызчы, атыңыз ким? Жылдыз. Жылдыз. Сизди алган жигиттин ден соолугу зилдей болсун, телосложение си Жан-Клод Ван Дамдыкындай болсун. Жаңы жылга жетпей турмушка чыгып алыңыз, тамада болуп бер деп мага да ылайым чалыңыз. Бактылуу болуңуз. Мындай кыздар, ар бир кыздын арманы гүл тосуп алмай, а? Айтыңыздарчы, ушу гүлдү сиздер де тосуңуздар келди беле? Жылдыз, мындай кылалы. Базарчы эжекелер жакшы билет, тийгизип тийгизип койчу, пачин пачин деп кичине чекесинен булар да тийип кетсин, кудай буюрса. Ооба. Жол жүрсүн, кол жүрсүн. Кыздар, келиңиздер, төр куттуу болсун, орун алып коелу. Атабыздын батасын кошумчалап коелу. Омин, омин, омин. Кел демей бар, кет демей жок. Бир тойду эки жолу эт жемей жок. Нурлан байке, кагылайын Кожо Мурат куда. Жыл айланбай эгиз неберели болуңуздар. Биринчисинин атын чайнак коюңуздар, экинчисинин атын тайлак коюңуздар. Ортосуна сары май менен талкан коюңуздар. Эгер эки небереңиздер чоң атам меники, чоң апам меники деп талаша турган болсо, татына мына эмесе чоң апа тайыны ортодо турган сары май менен эки неберенин чочосуна майлап коюңуздар. Омин. Ал эми каптын оозун ачыңыздар, тойдон кечиктеп мына эмесе шыкап салыңыздар, үйдү көздөй көтөрө албай барыңыздар. Балдар бактылуу болсун, кабыл алып коелу.